Мен Эльмира Кенжешова Ишмаметовна, Таластан келдим. Таластан болобуз. Келечек кооперативине келип, угуп, биринчи эле биз соц тармактарынан көрдүк. Анан бизге баары шартыбызга ылайык болуп келип, келишим түзүп, мынакей бүгүн үй алып отурабыз. Биз Шопоков шаарынан үч комнаталуу квартира, баасы болсо биз 1 700 000 сомго келишим түзгөнбүз. Ошого ылайыктуу ай сайын биз 10 625 сомдон төлөнөт. 1 700 000 сомго общий суммадан биринчи эле очередь ке келип турганда 25 процентин төлөндү, бул 425 000 сом болду. И плюс компаниянын 4 проценти услугасы, ал болду 64 000 сом. Келдик, кечинде үйдү көрдүк, эртең менен кооперативге алып келдик, макул болушту. Мынакей, буюрса, бир күндө эле, 2 күндө эле бүтүп эле келатабыз. Болгону эле үй тандоо процесси бир аз убакытты алышы мүмкүн, а бирок кооперативдин процесси, система аябай сонун, ыңгайлуу, алуучуга дагы, сатуучуга дагы аябай жөнөкөй, ыңгайлуу жана бат, тез, таза. Келиңиздер, ишениңиздер, жазылыңыздар, алыңыздар. Коркунуч жок? Эч жок, эч. Сиз баягы кезекте турганда бир коркуу сезимдер болдубу? Коркуу? Жабылып кетсе эмне болот, качып кетсе эмне болот деген. Болгондор башында болду, албетте. Бир аз эметтик, күмөн санадык. Биз күмөн санадык, андан кийин сатуучу күмөн санайт экен, сатып аткан эмечи. Азыр баары жакшы, буюрса, алдык.